Саламатсыздарбы, бүгүн менин эрте менен келе биринчи заказым мындай Соня набору болду, Соня топтому. Бул өзүнүн келин биздин бир дайымкы колдонуучубуз, сүйүктүү агабыз өзүнүн келинчегине бул наборду белек кылган жатат. Сиздерге дагы айта элем, эгерде ушундай жакындарыңыздардын туулган күнү же кандайдыр бир майрамы болуп калган болсо, керексиз белек бергенге караганда ушундай күн сайын колдонуучу керектүү белекти бергениңиздер абдан сонун. Бул топтомдун ичинде эмнелер бар? Азыр мен сиздерге көрсөтүп берем. Мындай сонун сумочкадагы топтом күн сайын көйнөсүнө кам көрүү үчүн колдонот бул топтомду. Ичинде гель образындагы алоэнин умувашкасы, муну менен бетиңиздерди тазаласаңыздар эң сонун кургатып жибербейт, кургатуучу шелоштук баланстары жок мында. Андан сырткары бул 100% табигый болгон үчүн теридеги нымдуулукту абдан сонун сактайт, терини жеңил жана жумшак тазалайт. Муну менен жууп тазалап турсаңыздар болот бетиңиздерди. Андан кийин бул умувашканы колдонгондон кийин бетиңиздерге мындай сонун сияющий гель образындагы креми бар. Бул крем гель образында сияющий дегени беттин түсүн жаркылдатып көргөзөт, өңүн бетиңиздерди мындай свежий кылып, сочный кылып, сонун кылып көргөзүп берет. Анын үстүнөн гель образындагы бетти жумшартуучу жана нымдаштыруучу эң сонун крем. Муну бетиңиздерге койгондо бетиңиздер кадимки баркыт сыяктуу болуп мынтип кармасаңыздар абдан сонун жумшак болуп калат жана жагымдуу болот. Булар гель образында болгон үчүн териге абдан жеңил, оңой сиңет. Андан сырткары бунун ичинде мындай сонун гель образындагы маска бар. Бул масканы мен көбүнчө түнү коюп жатууну сунуштаймын. Айрыкча көп жумуш кылган айымдар, жаш балдары барлар маска койгондон кийин бетимди жууп албай калам да деп ойлонбостон, бул масканы коюп туруп эле жатуу уктай бересиздер. Жаздыгыңыздарды эч кандай кир кылбайт, шейшептерге эч кандай жукпайт, сонун болуп териңиздерге сиңет, түнү менен бетиңиздерди эң сонун калыбына келтирип, жумшартып, нымдаштырып, азыктандырып берүүчү маска болуп саналат. Мына ушундай сонун сумочканын ичинде ушундай 4 этаптуу топтом бар. Өз сүйүктүүңүздөрдү бул топтом менен куандырасыздар. 12 жаштан жогору бардыгы колдонсо болот. Эң сонун териге жеңил сиңет. Бул бардык кожалар үчүн, бети майлуу адамдар үчүн, бети кургак адамдар үчүн дагы, ошондой эле комбинированный деп коебуз, аралаш типтеги кожалар үчүн дагы эң сонун топтом болуп саналат. Бүгүнкү күндө сулуу болуу үчүн бардык шарттар бар. А сиздер болгону ошол шарттарды колдонуңуздар. Өзүңүздөрдү дайыма сүйүктүү айым, сүйүктүү жар, сүйүктүү апа кылып, өзүңүздөргө карап жүрүүнү адатка айландырыңыздар.